Коронавирус учак же тик учак аркылуу чачылып жатабы? Жооп: Учактын артында калган из коронавирус инфекциясын чачып, жайылтып жатканынан кабар бербейт. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, күндүн ультра кызгылт нуру вирусту тез жана эффективдүү жок кылат. Бул COVID-19 тышкы чөйрөдө туруктуу эмес экенин көрсөтүп турат. COVID-19 абадагы тамчылар аркылуу жугат. Башкача айтканда, оорулуу адам дем алганда, андан чыккан тамчылар соо адамдын дем алуу системасына кирет. Мисалы, жөтөлгөндө, чүчкүргөндө же сүйлөшкөндө. Ошондой эле коронавирусту жуктуруп алуу үчүн жеке коргонуу каражаттары жок жабык жайларда болуу сыяктуу белгилүү бир шарттар керек. Инфекция жуккан жерди кармап, андан кийин көзүңүздү, оозуңузду же мурдуңузду кармаганда жугушу мүмкүн, деп айтылат маалыматта. Министрликтен кошумчалагандай, асмандагы учактын изин коронавирустук инфекциянын жайылышынын көрсөткүчү эмес деп айтууга болот.